Атайын провокация жасап елдің арасына киришти, маскаларын чечти дагы казыр. Это провокация. Элди бузуп атат. Булар кимдер жиберди? Муну деген тети бийликте отургандар жиберди да, ким жибермек эле муну? Жардам берип. Ондай тарагыла. Байке, имиш кылабыз. Тойгузуштуму, доказалачы. Хотите, я с вами докажу, да? Где я работаю, чем занят? Он доказать жакшылап могуна. Доказать этчел, доказать. Былтыр 3 миңге түшкөн базара, быйыл 1000 сомго да татпайт ошо 3 миң сом. Эл кыйналып атат. Олар болбосо акчага алданмагыла. Вот именно, силерди алданбагыла. Биз алданбагыла. Мээрден өлүп берейин, мен бирөөдөн бир тыйын алсам, мына Кудайдан коркуп Кайда иштейсиз? Мен айтпайм кайерде иштегенди. Зачем? Мен айтам. Sen aytıyor, bana gereği yok aytmayla. Хотите разберем? Не надо, жашоо кыйын. Кандай иште атат? Жашоо кыйын. Кыйын байке, силердин интересиңер башка уже. Интерес башка, мен айтып атам муну. Силердин красивый сөздөрүңөр жок, монда жетти. Против дядя Жапарова. Ой, кыла берме, аны все против вас десеге. Бакиевка временно бар. Жолдон турмайлы, бека. Сколько можно, байке, чынында уже. Отращение, Нечего делать. жаштар, биз барабыз эртең, могу баары кетет. Азыр кетириш керек. Жапар. Убакыты келет, кетет, могулар. Сколько можно? Азыр кетириш керек. Наоборот, Макалёнун ордуна сен келбейсиңби? Ким макалён? Сексуалдын ордуна сен келбейсиңби жашырап? Кайра эле эскилер келип албады? Сен мени тааныбайсыңбы? Мен да. Мен деле тааныбайсың. Мен да, элдик, сен да күйүп атасың да. Ошондой эле мен да күйүп атам. Түшүнүп атасың? Ал нерсенин бүт бар далили жок болуп атпайбы аяктанчы? Чыр чатак болуп атат. Түшүнүп атасың? Чыр кылалы деп деле эч ким айткан жок. Эми бир тарап, экинчи тарабында сүйлөп койсуң. Чыр кылалы, кылалы деген деле эч ким жок бу жерде. Атайын жазашты да могу. Ошон эч нерсе жетпейт. Биримдик жок болду кыргыздардан бардыгыбызда. Ушунусу жетпейт. Акчага сатылгандар Сен өзүң келдиң макаланы. Байке, мен өзүм жаштарга место жок болгон үчүн келдим. Неге? Почему? Раскалывает общество на сторонников Джапарова и его оппонента. Тем самым они дают знать всех оппонентов Садыра Джапарова начнет такая жестокая расправа. Если бы я сел в автобус, куда бы они меня повезли? Они что требовали? Что? Что они требовали от вас? Они требовали, что смирился, признал итоги выборов, больше не устраивал пикеты и митинги, и требовали, чтобы я признал итоги выборов. Они как-то угрожали вам, что они говорили? Ну, они, один-два главаря, так бы, я понял, что они ударили меня несколько раз и хотели увезти в неизвестном направлении. Ну, люди прохожие помешали, как только удалились главари, ну, хотя остальные были тоже атлетического сложения, их было около 70, но, думаю, они обычные парни, они просто за компанию пришли, они не были в курсе намерений своих вожаков. Аллахами, байки, болду, деп, хотели даже меня успокоить. Анан жүрөшкө чыгып сүйлөшөбүз деп автобусга салып белгисиз тарапка алып кетебиз, ошоктон разборка кылабыз деп аракет кылышты. Анан алардын эмеси ушул эмне үчүн шайлоо бүттү, аны моюнга алгыла, силер жеңилдиңер, биз уттук деп, жаңы күчтөр жаштар, силер бизге орун бошотушуңар дейт. Эмне үчүн эл ПШКнын алдына чыгат? Эми чыгат, укугу. Силердин кандай укугуңар бар? Жеке менчик. Жерге кирип адамдарды коркутууга. Дедим, мен аны алдында көз болгон жагым мындай. Жупулашып отуруп сүйлөштүк да. Анан главарь качып кетти. Адамдар келип калган. Эми уруп күч көргөзүп аткан экөөчө эле болду. Экөөчө болду да, калгандары мындай топурап жүргөн адамдар, эми алар ушинтип эле туруп калышты, байке болду депчи. Анткени алар ошо милиция келип калды деп ойлошуп окшойт. Бирок жакын жерде милицияда турган алардын бирөөсү
Мындай басып келген жок. Мен ушуну баса белгилегим келет. Бирөөсү басып келген жок. Атайын кирип, чакырып, аны менен кийин гана келишти. Бул саясий террор. Саясий мотив менен адамга кол салып, урдап кеткенге аракет кылышты. Эгерде алар урдап кетип, азырга тоого чыксак, эмне болот эле анын жыйынтыгын айтыш кыйын. Мына бүгүнкү бийликтин жүргүзүп жаткан саясатынын инструменттери ушундай. Табыш керек. Абдан катуу жазалаш керек. Мына кече жакында эл ынтымагы деген уюмдан 15-ин камашты. Мамлекеттик төңкөрүш кылабыз. А бүгүнкү келген бандиттер, анан башкача айта албайт. Бул мамлекеттик стройдо, мамлекет түзүлүштүн конституциялык негиздерине сок куруп атышат.